Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, азыр мына бул жашоодогу бир мисалды силерге мен келтирейин дедим да. Мисалы, ар бирибизде телефонубуз бар. Бул эми телефонду ууру десек болот да, биздин өмүрүбүздү уурдап атат да. Телефон менен алек болуп отурабыз. Биздин өмүрүбүздү, жашообузду уурдап атат, биз сезбей атабыз да. Эгерде биз телефонго тигилип карагандай Куранга карай турган болсок, бул бир канча күндө Куранды хатым кылып койсок болмок да. Бир канча күндө, саналуу күндө Куранды хатым кылып койсок болмок. Эгерде биз сотканын, телефондун зарядына ушунчалык көңүл буруп карайбыз, ушунча процент калды, зарядка барбы, зарядник бар меники, унутуп калыптырмын, зарядка коюп алайынчы деп туруп, ошо зарядка коюп туруп, байланган иттей ошонун жанында отурабыз да. Биз розетка, сотканы сайып алып туруп, кете албай отурабыз. Ошол итти байлап койсоң, кете албайт го, ошондой эле отурабыз. Эгерде ошол сотканын зарядына көңүл бөлгөндөй намазга көңүл бөлгөнүбүздө, биздин күнөөлөрүбүз кечирилмек. Эгерде биз ай сайын ошол эмне тарифибиздегидей, эгерде тарифти төлөгөндөй садака кылып турган болсок, тарифке төлөгөн эле акчаны, мисалы, 200 сом, 300 сомду ай сайын дайыма ошону убагы убагы менен эле ошону муктаждарга берип тура турган болсок, биз ар кандай оорулардан шыпа таап кетмекпиз, ар кандай кыйынчылыктардан, кайгы капа, кайгы муңдардан дагы чыгып кетмекпиз, эгерде ошол акчаны биз садака кылып турганыбызда. Же болбосо биздин ошол ар кайсы группаларга кирип, ар кайсы сайттарга кирип, ушунчалык аракет кылып, биз эметип атабыз го, издеп атабыз го. Эгерде ошондой биз туугандарыбыз менен катышып, кошуналарды аракет кылып жоктоп, ошолорду издеп турсак, бизде жашоого дагы ушунчалык бир береке кирет эле да. Биз сайттарды издейбиз же болбосо бир кээ бир группалардан ар нерсени сурайбыз, ушунчалык баардык нерсеге көңүл бөлөбүз, бирок туугандарыбызга анчалык сурабайбыз, туугандарга көңүл бөлбөйбүз, кошуналарды сурабайбыз, кошуналарды кабар албайбыз, ошолордун, мисалы, абалын сурабайбыз. Эгерде ошондой абалды сурай турган болсок, анда биздин жашоо башкача болмок да. Туугандар, сиздердин оюңуздар кандай? Мен туура айттымбы же туура эмес айттымбы? Ойлонуп көрүңүздөр. Саламу алейкум.